саламатсыңарбы балдар мен информатика мугалими матаипова ырыс чолпонбаевна жаңы оқу жылында иегіліктерді қалаймын. Жетінші класта біз информатика сабағын улантабыз ошентип жайғы каникул аяқтады. Бұл мезгілде бағырыңа эс алып жаңы оқу жылына жаңы күчменен менен даяр болдыңар деп ишенем Келгілі. компьютер адамдын жашоосунда кандай роль ойной тургандыгын аныктап компьютердин пайдасы жана зыяндуулугу жөнүндө сүйлөшөлү информатика кабинетиндеги коопсуздук эрежелерин жана жүрүм турум эрежелерин ошондой эле компьютер менен иштөөнүн эргономикасын эске салалы бүгүнкү сабактын темасы коопсуздук техникасы жана компьютер адамдын жашоосунда компьютер эмне үчүн керек экендигин билесиңби аны менен оюндарды гана ойной албайсың чоңдор өзүлөрүнүн ишмердүүлүктөрүндө компьютерди колдонушат келгиле компьютердин адамдарга кандайча жардам берерин карап көрөлү дүкөндө компьютер сүт же нан канча турарын билдирип кассирге соода үчүн канча акча төлөнүшү керектигин эсептеп берет темир жол станциясында компьютер бардык поезддердин качан келип кетиши керектигин башкача айтканда жүгүртмөсүн билет ошондой эле компьютерде поездге билет сатып алгандар жөнүндө маалымат сакталат компьютердин жардамы менен музыканы угуп гана тим болбостон үн жаздыруу студиясында жаңы ырларды жаздырууга болот компьютер милиция кызматкерлерине кылмышкерлерди издөөгө жардам берет балдарга жана чоңдорго арналган ар кандай китептер гезиттер журналдар компьютерлердин жардамы менен жарык көрөт компьютерде сиз жаңы автоунаалардын учактардын жана башкалардын үлгүлөрүн түзө аласыз компьютерде мультфильмдерди көрүп гана тим болбостон аларды жаратууга да болот компьютердин жардамы менен куруучулар алгач үйдүн долбоорун чийишет андан кийин жаңы үйлөр курулат ойлонуп көргүлөчү балдар компьютер адамдарга жардам берген кайсыл чөйрөлөрдү билесиңер учурда компьютер адамдын күнүмдүк жашоосунун ажырагыс бөлүгү болуп калды билим берүү тармагында да маалыматтык технологиялар колдонулууда мисалга алсак электрондук күндөлүк электрондук окуу китептери видео сабактар окуучулардын маалыматтар базасы жана башкалар компьютер адамга көйгөйлөрдү тез жана так табууга керектүү маалыматты сактоого жана алууга жардам берет баарыңар билесиңер биздин заманда жаңы технологияларсыз адамдар өтө оор мезгилге туш болушмак ар бир адам үчүн компьютерди билүү учурдун талабы болуп баратат компьютердик технологиялардын аркасында көп нерсе оңой жана жөнөкөй болуп калды мисалы силерден миң километр алыстыкта жашаган туугандарыңар менен сүйлөшүүңөр азыр мурункуга караганда бир топ жеңилдеди анткени учурда электрондук почта телефон же видео аркылуу тез эле байланышууга болот баардык техника тигил же бул деңгээлде өздөштүрүүнү талап кылат кантсе да сиз аны дароо түшүнө албайсыз мисалы жаңы сатып алынган ноутбук же планшет менен кантип иштөө керектигин түшүнүү үчүн алгач кандай операциялык тутум программалар орнотулгандыгын жана башка көптөгөн нерселерди билүү керек информатика сабагында силерге компьютердик техника менен туура баарлашууну гана үйрөтпөстөн тигил же бул программанын кандайча иштээрин программалардын кандайча түзүлүп жаткандыгын жана башка көптөгөн нерселерди да үйрөтөт ошентип информатика сабактарында силерге компьютерде иштөөдө керектүү болгон негизги түшүнүктөр гана эмес тереңирээк билим берилет мисалы программаларды кантип түзүп программалык камсыздоолор жана жабдылыштар менен кантип туура иштесе болорлугун үйрөтөт бирок ишти баштоодон мурун коопсуздук техникасын билишиңер керек алгач иш алдындагы коопсуздук техникасынын талаптарын эске салалы информатика кабинетине силер сырткы жана баш кийимдер кир бут кийимдер менен кире албайсыңар ошондой эле көлөмдүү буюмдарды алып кирүүгө да тыюу салынат сырткы кийим кыймылга тоскоол болот класста жай акырын басып жүрүү керек силер өзүңөргө бөлүнгөн компьютерде гана иштей аласыңар катуу сүйлөгөнгө ызы чуу салып башка окуучулардын көңүлүн алаксытууга болбойт жумушту баштоодон мурун баары жайында экенине ынанып алыңыз көйгөйлөр болсо мугалимге айтуу керек класстагы тармактын чыңалуусун мугалим гана күйгүзүп өчүрөт компьютерде иштеп жатып бир нече талаптарды аткарышыңар керек компьютердик техниканы этияттык менен колдонгула клавиатурада жай иштегиле клавишаларды көп күч жумшабай баскыла эгерде иштеп жатканда кандайдыр бир көйгөйлөр пайда болсо күйүктүн жыты келсе сигнал берген үндөр чыкса же компьютер өзүнөн өзү өчүп калса анда ишти токтотуп бул жөнүндө дароо мугалимге билдирүү керек буларды жасаганга тыюу салынат информатика кабинетине мугалимдин уруксатысыз кирүүгө мүмкүн эмес бузулуп жаткан компьютерде иштөөгө болбойт компьютерди өчүрүп күйгүзүүгө компьютердин түзүлүштөрүн туташтырууга болбойт дисплейдин экранына дисплейдин арткы бөлүгүнө жана тутумдук блокко туташтыруучу кабелдерге жабдуунун ток бөлүктөрүнө тийгенге болбойт өз алдынча компьютерди оңдогонго аракет кылууга системалык блокту ачууга болбойт системалык блокко дисплейге клавиатурага буюмдарды коюуга болбойт кир нымдуу колдор нымдуу кийимдер менен иштөөгө болбойт начар жарыктандырылган бөлмөдө жана белгиленген убакыттан узак убакытта иштөөгө болбойт окуучуларга компьютерде иштеген ар бир жыйырма мүнөт сайын физикалык тыныгуу алуу сунушталат ар бир адам үчүн компьютер эң керектүү нерсе болуп калды ошону менен бирге аны менен иштеп жатып ден соолукка зыян алып келбөө үчүн кайсы бир сактануу чараларын көрүү керектигин түшүнүү зарыл кооптуулук компьютердин ар кайсы бөлүктөрүнөн биринчи кезекте монитордон чыккан электрмагниттик нурлануу менен шартталат экрандын жымыңдашы көзгө катуу оорчулук келтирет компьютерде иштеп жаткан адамдын кыймылсыздыгынан туура эмес позасынан жана жумуш ордун туура эмес уюштуруусунан улам омурткага кошумча жүк түшөт жеке компьютер колдонуучуларынын врачка кайрылууларынын төмөнкүдөй себептери болушу мүмкүн сөөктүн булчуң таяныч оорулары көздүн тез чарчашы баш оору галлюцинация баш айлануу жүрөк айлануу жумушка жөндөмдүүлүктүн төмөндөшү уйкунун бузулушу компьютерлер биздин жашообуздун бир бөлүгү болуп калды компьютердик оюндар жана ар кандай деңгээлдеги программалар өтө тездик менен өнүгүп жаткан тармактардын бири бирок ар кандай көрүнүштүн терс жагы гана эмес оң жагы дагы болот компьютерде баланын өнүгүүсүнө кругозорунун кеңейишине чоң салым кошкон логикалык оюндар дагы бар компьютердик оюндар балдардагы жана өспүрүмдөрдөгү белгилүү бир жөндөмдөрдү көндүмдөрдү жана билгичтиктерди калыптандырат азыркы учурда өнүккөн өлкөлөрдүн көпчүлүгүндө акыркы он жылдыктарда компьютер жана интернетке көз карандылык менен байланышкан оорулар көбөйдү балдарда башка нерселерге окууга спорт менен машыгууга китеп окууга жана башкаларга кызыгуу жоголду компьютерде көп ойноо баланын психикасынын бузулушуна дагы алып келет компьютердин адамдын ден соолугуна терс таасирин азайтуу эрежелери компьютерде иштеп жатып чарчабоонун профилактикасы адамдын жашын эске алуу менен жөнгө салынат өспүрүм мектеп окуучусунун экран алдында болушунун жалпы коопсуз узактыгы күнүнө бир сааттан ашык эмес андан тышкары биринчи алтынчы класстын окуучулары компьютер менен иштөөдө ар бир он мүнөт сайын жетинчи тогузунчу класстын окуучулары жыйырма мүнөт сайын тыныгуу алуу керек компьютерде сабак өткөндөн кийин эки үч саат телевизор көрүүдөн баш тартуу керек ал эми азыр дене тарбия мүнөтүнө убакыт келди силер даярсыңарбы көзгө арналган гимнастикага өтөлү көздүн горизонталдык кыймылдары солго оңго көнүгүү ар бир багытта кеминде алты жолу кайталанышы кереккөздүн горизонталдык кыймылдары өйдө жана ылдый көнүгүү ар бир багытта кеминде алты жолу кайталанышы керек көздүн айлана боюнча кыймылы сааттын жебеси боюнча жана тескери багытта көнүгүү ар бир багытта кеминде алты жолу кайталанышы керек көздү ирмөө катуу ылдамдыкта көздүн катуу жабылышы жана ачылышы көнүгүүнү кеминде алты жолу кайталоо керек биз көзүбүз менен сегиз фигураны тартабыз саат жебеси боюнча жана тескери багытта көнүгүү ар бир багытта кеминде алты жолу кайталанышы керек көздүн диагоналдык кыймылы көзүңүздү сол ылдыйкы бурчка буруп андан кийин тикесинен тик караңыз көнүгүү ар бир багытта кеминде алты жолу кайталанышы керек көздүн диагоналдык кыймылы эми карама каршы багытта көзүңүздү оң ылдыйкы бурчка буруп андан кийин тикесинен тик караңыз көнүгүү ар бир багытта кеминде алты жолу кайталанышы керек мурунду кароо ал үчүн манжаңызды мурундун кырына алып келип карап көрсөңүз көзүңүз оңой эле туташат көнүгүүнү кеминде алты жолу кайталоо керек ошентип биз бир аз эс алдык эми уланта берсек болот монитордун айланасында көптөгөн оң заряддуу бөлүкчөлөр топтолот ал эми адам кадимкидей иштеши үчүн терс заряддуу бөлүкчөлөр керек болбосо колдонуучуда теринин сезгениши безеткилер жана дерматит пайда болот монитордун терс таасирлеринен коргонуу үчүн аны чаңдан ар дайым тазалап бөлмөдөгү абаны нымдап аба иондоштуруучуларын колдонуу керек көзүбүз жана денебиз үчүн жасаган атайын көнүгүүлөр компьютер менен иштөөдөн чарчабоо үчүн жакшы профилактика болуп эсептелет компьютерде жумуш ордун туура уюштуруу эргономика бул компьютердеги жумуш ордун туура уюштуруу коопсуз жана натыйжалуу иштөөнүн эрежелери монитор колдун узундугундай аралыкта жана анын ортосу адамдын көзүнүн тушунда жайгаштырылышы керек экранда эч кандай объект чагылдырылбашы керек бөлмөдөгү жарык экрандагы жарыктан бир аз аз болушу абзел клавиатура жана адабияттар менен иштөө үчүн кошумча жарык булактары болушу мүмкүн бирок алар монитордун экранында жаркырабашы зарыл отургуч оптималдуу бийиктикте орнотулуп чыканак таянгычы жана жөлөнгүчү бар болушу керек клавиатура каалаган жерде атүгүл тизелерде бирок кол созулуп калбагандай болуп жайгашкан ушул эле эреже чычканды орнотууга да тиешелүү жумуш столу бийиктиги боюнча ылайыкташтырылышы керек анда баардык компоненттерди ошондой эле жумуш үчүн зарыл болгон башка нерселерди батыра тургандай орун болуусу керек узакка отурбагыла ар дайым кыймылдап туруу керек көбүрөөк тургула колуңарга далыңарга көзүңөргө көнүгүүлөрдү жасагыла компьютерде иштегенден кейін, қолыңарды жуып, бетіңерді чайқағыла. Емі материалды қандай үйрөнгөнүңөрдү үрін текшеріп көрөлү сүрөттү қарап, туурасын тандағыла текшерип көрөлү Кейінкі тапшырма компьютерде иштөөнүн эргономикасын сактоо эрежелерин сүрөттөгү тиешелүү зона менен байланыштыргыла сандар полго параллелдүү жайгашкан буттарды полго туура коюу отургучтун буттары жөнгө салынма чыканак таянгыч жөнгө салынма көздөн монитордун экранына чейинки аралык элүү жетимиш сантиметр отургучтун жөлөнгүчү жөнгө салынма клавиатура чыканактардын деңгээлинде Монитордын бурулуу бурчу 10-20 градус. Келгиле текшерип көрөлү. Силер дагы ушундай кылдыңар деп ишенем. дагы бир жолу кайталайлы бүгүн биз сабакта компьютер адамдын жашоосунда кандай роль ойной тургандыгын билип компьютердин пайдасы жана зыяндуулугу жөнүндө сүйлөштүк информатика кабинетиндеги коопсуздук техникасынын эрежелерин жана ошондой эле компьютер менен иштөөнүн эргономикасын эске салдык ушуну менен биздин информатика сабагы аяктады кийинки сабактан көрүшкөнчө саламатта тургула